Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, Жалал Абад шаарынын тургундары, амансыздарбы? Биз Жалал Абад шаарынын четинде, Киров деген жерде турабыз. Мына сиздер көрүп турган трасса көрүнүп турат, светофор, Ош Бишкек трассасы. Шаардан бери карай көздөп жүргөндө Дөмөр менен чыгып келесиздер. Ош Бишкек трассаны кесип өткөндө эле бир 400, 300, 400 метрдей эле ушул жер жайгашкан, көрүп турасыздар. Ушул жерде пеноблоктун эң сапаттуусун жана пескоблок чыгарган жерди эко бир агабыздыкы. Ошол жерде бир сынап, бир кандай бир нерседе жасалат, кандай бир сапаттуу сындырып, аяк биягын көрөбүз буюрса. Азыр акырында номерлерин да калтырабыз, бааларын айтабыз. Буюрса, курулуш башталды, сезон келди, ушул жактан заказды бере бересиздер буюрса. Азыр ичинен кирип, бир катар маалыматты алып көрсөтөбүз. Мынакей, достор, быйылкы жылдан чыга элек экен, быйылкы жылдан буюрса эми чыгат экен. Мына былтыркылар да буюрса, былтыркыдан калган экен. Азыр мунун сапатын да текшеребиз. Бул жакты көрсөтүп койсоң, бир сыйра мунун ичинде чыгарат, жолдун боюнда эле аппараттары бүт бул жакта. Азыркы учурда мынау пескоблоктор чыгып атат, иш жүрүп атат экен кызуу. Кел, мунун сапатын неме кылайлы да. Мен көп жерге барып карап, текшерип да көргөнбүз, алып да жүрүп көргөнбүз. Мындай кылсаңар, колго кирип же болбосо мындай кылсаң, укаланып неме болчу эле, бул вообще эчтеке болбойт экен, достор. Мынакей, былтыр мындан да чыккан да. Былтыр чыккан ушундан. Бул эми ак Газоблок. Газоблок болот, а бул пеноблок. Пеноблок. Пеноблок, мынакей, айырмасы ушул. А бунун эмеси 200 штугу. Баасы 200дөн болот, а? Ал 170. 170те. Былтыркы эле цена болот экен да быйыл. Былтыркы эле цена болот, а. Быйылкы эле. Мунун размери канча? А узуну 60. Буягы, а, узуну 60. 30. 30. 20. 20, 20, 60, 30, э? Ооба. Бул кандай үй, кандай курулуштарга жарайт? Үй беймарал үйдү эме кылат. А? Үйгө Любой былтыр немеге? Заказ, ооба. Заказ берген былтыр, заказ алдын ала заказ берет мага 10 күн. 10 күн мурун заказ берсе, Заранее бериш керек экен да. Заранее берсе, мен даярдап берем да. 1700 менен үй бүтөт да. 1700, э, нарак берагы менен, э? Үйдүн чоңдугуна карап. Үйдүн чоңдугуна карап, а эки комнатка 800 деле кетет. Эки комнат. Эми мына беймарал. Размерин чагып, квадратын чыгарып эметсеңер боло берет. Да. Анан бул кошулмалары кум, обычный эле цементтер да булар, э? Ооба, обычный А цемент. буга ак экен го бул. Буга дагы албасты кошулат. Албастыр. А бунун химикаты көп. Химикаты көбүрөөк, э, бир аз чыгаруу, иштеп чыгаруусу бир аз кыйыныраак, татаалыраак экен да муну, э? Ооба. Кошулмалары көп экен, ошон үчүн 200 да бул, э? Ооба. Материал, сырье көбүрөөк кетет экен, достор, мыного, ошон үчүн бир аз кымбатыраак жүрөт экен. Мунун деле размери ушундай болобу? Кутту ушул эле Бир болот. эле размер да? Бир эле Мындан размер. кичине, мындан чоң чыкпайт? Жок. Бир размерде. Эми кышында, жазында кайсынысы жылуу, кайсынысы салкыныраак болот? Экөө бирдей. Бирдей функция аткарат, а? Ооба. Жазда салкын, Салкын кышта болот. ысык болот. Кыштында ысык болот, жылуу. А саморез катырсаңар, саморез кармайт. Ошону неме кылып көрөлүчү. Мына көп жерде, мынакей мык, достор, мына 200дүкпү, э? 200дүк. 200дүк мык. Мына киришин көрсөңөр, э, зыңк, зыңк, зыңк. Мынакей, достор, жыгачка эле каккандай болдум го, брусьяга, мынандай карагайга эле каккандай болдум. Мынакей, достор, саморез мык какканда эч коркунуч жок экен да? Жок. Чыгып кетет деп, э? Чыкпайт, чыкпайт. Биз жанагы бышык кыштан үйлөргө жана лайдан жасалган үйлөргө анча мынча катырабыз да, э? Анан пеноблокко көпчүлүгүңүздөр айтышыңыздар мүмкүн, мыного катыбайт деп. Мынакей, достор, муну мисалы мен, мынакей, мык ийилип атат, мынакей, силерге сапат, мынакей. Муну чыгарыш болбойт экен, мык сүргүч менен чыгарыш керек экен да. Сапаты кутту ушундай болуп чыгат. А, Размери бирдей болот ушулар менен. Мынакей, а буну деле мык каксаң деле чыкпайт да буга деле, э? Только саморез менен. Саморез менен. Саморез Дагы кармайт. катыра бересиздер, достор, үйгө ар кандай мебелдерди, ошондой бир занавескаларды, баягы эшик рамка койгондо коркпой мыктар менен катырып, саморездер менен катыра берет экенсиңер, достор. Мына мен чыгара албай койдум. Мынакей, достор, 200дүк мык. Эки жака. Жирип көр. Кыймылдабай эле турат. Кармай, кармай. Мынакей, сапаты жакшы экен, достор, аябай жакшы. А буну мага жок дегенде 20 күн. Канча күндө даяр болот куруп? Бир сутка турат. Бир сутка турабы? Оролуп, жукталып, бир сутка турат толук. А бул куюлгандан кийин, чыккандан кийин бир ороп, бир бышырасыңарбы? Бышырабыз, э. Канча, бир сутка, 2 күндөн кийин алып кетсе болобу курулушка? Курулушка 3 күндөн кийин. 3 күндөн. Бемалал барып, эмнеде, 3 сутка тургандан кийин. Барып кладка кыла беришет а, куруп э? Ооба. Раствор жанагы эле неме да, клей э, кафельный клей менен кылабы? Кафельный кирет. Өзүн э? Өзү эле. Эми бир күндө канча чыгарасыңар, бир күндө? 300 да. 300 э? 300 оңор эмес жерге жетет да. Кайсынан? 1500 ташат мындан. Пескоблоктон күнүнө 1500ден э? 1500 ташат. Достор, мынау 170тен штугу, а мынау гипса блок, бул өтө мындан деле катуураактай сезилди да мага. Бул 200 сомдон экен, достор. Заказ кылсаңар, чалып, ээсинин номерин да калтырабыз. Мынакей, сапатын текшерсеңиздер да болот өзүңөр келип. Мына биз текшердик колдон келишинче. А, тумбалары бар. Тумбалар да барбы? А эменикиби? Пескоблоктун тумбалары. А, пескоблоктун тумбалары даяр экен да уже. Булар быйылкылар а? Быйылкылар. Буларды канчадан коюп атасыңар быйылкы сезонго? Быйылкы сезонго 100дөн деп атат. 100дөн а штугу? А эмечи, пескоблоктор? Пескоблоктор боло турган жери 33төн. 33 сомдон а, 33 сомдон. Мына, тартып койсоң, ичи мындай үч бөлүктөн экен, үч бөлүктөн. Уже сезон башталды, күн ысыган сайын. А буну, тумбаны каалагандай цветте заказ берсе болот. А цвети менен пескоблок полный цвети менен чыгарып беребиз. А, цвет кошулмалары кызыл, сары, көк а, короче. Короче, любой. А, болду. Цветин айтса, цветине карап. А, мына даяр уже. Заказной дагы чыгарабыз. Цементин көбүрөөк кошуп чыгарып бер десе, ошого карап. Болду. Размерлери стандарт эле чыгып атабы? Стандарт размер. Кээдеги А, жерде ойноп кетет калп го. Вообще мындай тегиз чыгат, калп жаңы да калп. Азыркы учурда калп жаңы. Биягына дагы, стандартка дагы, сапатына дагы жооп берет. Булар бүгүнкүлөр экен а? Бүгүнкүлөр. Үч отсек, анан эки отсек да эмне? Бул ортосунан Мынау бөлүнөт да, ортосунан баягы бөлүнүп, чак басып жарым алганда. Жарым. Ушундай. Бияка номерлерди калтырабыз, ушул жерден келип деле алып кете берет а, чалып а? Боло берет. Номериңер кызматта да, күндө чалса? Күнү түнү иштейт. А, буюрса. Доставка бизде жок, доставка. Өзүңөрдүн машинаңар менен келип, пеноблок заказды алып атат буюрса. Быйылкы жылдан баштайлы, эми башталабы, канча күндө башталып калат пеноблоку? Пеноблок 3 күндө 3 башталат. күндөн кийин а, 3 күндөн кийин буюрса. Азыр заказ берсеңиздер да боло берет. Жакында мына жерге цемент, шипер, баары жогун түшүрөм мына жергечи. Оно матчта эки машина турат го ошол жерге. Цемент, шипер ушул жерден алып кете беришет экен анда? Кум полный. Болду, комплект экен анда бул. Киров деген жерде турабыз буюрса. Пахта завод а могул жерде? Пахта завод мынанын ичи. Мына аркабызда пахта заводдун алдында эле, жолдун боюнда, Ош трассанан бир 300 метр бери светофордон жүрөсүздөр, жолдун боюнда көрөсүздөр, оң жакта, оң колдо.